Айсулуу Тыныбекова Венгриядагы рейтингдик турнирде чемпион болду. Ал эми Эрназар Ахматалиев 5-орунду алды. Чолпон Атада көкбөрү боюнча дүйнө кубогу өтөт. Кирүү билеттер канчадан? Кыргызстандын курамасы Dota 2 боюнча дүйнө чемпионатына катышат. Криштиану Роналду, Лионель Месси быйыл канча киреше табышты? Ассаламу алейкум достор, акыркы спорттук жаңылыктар менен тааныштырам. Каналга жазылып, бөлүшкөндү унутпаңыз. Баштадык. Айсулуу Тыныбекова Венгрияда өткөн спорттук күрөш боюнча рейтингдик турнирде алтын тагынды. Балбан кыз 62 килограммга чейинки салмак ченинде күч сынашкан. Чирек финалда Тыныбекова Алина Хасабиеваны 6-1 менен утту. Ал эми жарым финалда бразилиялык Лайс Нуньести 5-2 эсеби менен жеңген. Финалда болгариялык спортчу Билиана Дудова менен чыкты. Белгилүү болгондой, Дудова 2021 Ослодо 59 килограмм салмакта дүйнө чемпиону болгон. 4 жолку Европанын чемпиону. Тажрыйбалуу эки балбан кыздын телеши тең салмактуу жүрүп, абайлап күрөштү. Убакыттын бүтүшү менен эсеп 2-1 боюнча катталып, кыргыздын сыймыктуу кызы чемпион болду. Будапештте өтүп жаткан турнирге күрөштүн чеберлери, жылдыздар катышууда. Эркен күрөш боюнча 70 килограммга чейинки салмак ченинде күч сынашкан Эрназар Ахматалиев жана Орозобек Токтомамбетов чейрек финалда утулушту. Ахматалиевдин атаандашы финалга чыккандыгына байланыштуу күрөшүн улантып, коло медаль үчүн Египеттик Амыр Хусенге 8-9 эсебинде жеңилип, 5-орунду ээледи. Эсиңиздерге салсак, буга чейин Алмаз Смамбеков рейтингдик мелдештин күмүш байгесин уткан. Смамбеков 57 килограммга чейинки салмак ченинде күч сынашып, 8-1 финалдан старт алган. Кыргызстандык балбан Германиянын, Кореянын жана АКШнын спортчуларын катары менен жеңип, финалга жолдомо алган. Чечүүчү күрөштө Смамбеков кытайлык балбанга утулуп, 2-орунду ээледи. Ал эми Бекзат Алмаз уулу да ушул эле категорияда күч сынашып, бирок 8-1 финалда утулуп, медальдар үчүн күрөштөн чыгып калган. Мындан тышкары Икрамжан Хаджимурадов 65 килограмм салмакта коло медаль уткан. Көкбөрү боюнча дүйнө кубогу үчүн болгон эл аралык турнир өткөрүлөт. Турнир 3 форматта өтөт. Биринчиси Кыргызстан Казакстандын 4 алдыңкы командасы. Экинчиси дүйнөлүк 12 клуб арасында. Үчүнчүсү Кыргыз-Казак плюс 45 жаш курама командалар ортосунда болот. Эл аралык мелдешке АКШ, Казакстан, Өзбекстан, Венгрия, Туркия, Монголия, Орусия, Алтай, Новосибирск, Екатеринбург, Красноярскиден командалардын келиши күтүлүүдө. Турнир 13-20 август аралыгы Чолпон Ата ат майданда өтөт. Кыргызстандын курама командасы киберспорттук Dota 2 боюнча дүйнө чемпионатына чыкканын Компьютердик спорт федерациясынан билдиришти. Биринчилик Румыниянын Яссы шаарында 25 августтан 3 сентябрга чейин болот. Тажрыйбалуу оюнчулардан турган ата мекендик команда квалификациялык турда Индия, Австралиянын курама командаларын уткан. Беттеш Сауд Аравиясында өткөн. Dota бул компьютердик командалык стратегиялык көп жайылган оюндардын бири. Сауд Аравиялык Аль-Наср клубунда ойногон Криштиану Роналду 1 айдын ичинде 2 жолу Гиннестин рекордтор китебине кирди. Бул жолу 2023 жылы эң көп айлык алган спортчу катарга атталды. 12 ай ичинде футболчу $136 миллион тапкан. Футболчу Лионель Месси $130 миллион тапса, 3-орунда $120 миллион менен Пари Сен-Жермен клубунун оюнчусу Килиан Мбаппе ээ болду. Бир аз мурда Криштиану Роналду улуттук курама команда үчүн 200 расмий беттеш өткөргөн оюнчу катары тарыхта калды. Гиннестин рекордтор китебине кирген жетишкендик диплому ага Евро 2024 тандоо турниринде Исландия менен болгон мааракелик оюн алдында тапшырылган. Бул беттеште 91-мүнөттө Роналдунун голунун аркасында португалиялыктар 1-0 эсебинде жеңишке жетишкен.